Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай ТВ каналынын катталуучулары! Бүгүн 22-декабрь 2022-жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Мырза Арык айылында, туугандар. Мырза Арык айылында мына ушул сатылуучу өспүрүм боюнча силерге көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Азыр бир катар маалымат алып берели. Ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам. Кантип атасыз, жакшысызбы? Ден соолукта? Шүгүр. Өспүрүм сатууга чыкты. Ооба, ушуну сатайлы дедик эле. А, жаныбар өзүндө экен, а? Ооба, чым кара. Чым кара. Бишкектен келген тай. Бишкектен келген. 1,5 жашар. Калта тай. Калта тайбы, а? Ооба. Тишин көрсөтүп коелу да бир. Тишин көргөзүп коет. Мына, тишин сурагандарга дагы. Так, жаныбар. Так. Мына тиши. Мен карабаганда үркүп атат, сизге жакшы эле эме кылат. Мына, тишин көрүңүздөр, көрүңүздөр, мына тишин. Жашы калта тай. Таза калта тай. Ооба. Жазган кунан болот. Арты дагы бар. Артыңкы эки туягында бир аз эле мындай агы бар дейт, калганы чым кара, сонун экен. Ден соолугу жакшы. Жакшы. Тиши, жем жейт, баары жакшы. Казыктарында эч эмеси жок. Айыбы жок. Айыбы жок. Ооба, соору бардыгы, казыктары бүт баары жакшы. Мынияка бастырчы, укам, басыгын көрөлү, бастыргын биринчи. Байланып эле турат эми, караган адам жок мына. Караганга убакыт болбой атат тең, а? Нары бери болуп калды. Соорлар кеңири. Артыңкы соорлар дагы кеңир экен. Куйрук. Жоош дагы. Ооба. Жаш бала дагы карай берет. Ооба, минги кылып үйрөтүп алса, раса энчи болуп да. Энчи болуп калайыкты. Жаныбар, көрүңүздөр, дыйкандан чыгып атат, туугандар. Бүгүн буюрса, бүгүн дагы кулун дагы чыгат. Бул калта тай экен, туугандар, көрүңүздөр. Кетти, азыр жүргүзүп калып. А, жаныбар эмеси жакшы, көрүп турасыздар, басыктарын, чуркаштарын жакшы эле. Азыр минги эмес экен да. Тайды көрүп, негизи тай келишкен тай экен, туугандар. Кызыккандар агаларыбызга байланыш жасаса, азыр баасын сурайлычы, канча деп атат экен. Ака, баасын канча деп атасыз эми? Баасын мындай дыйканчылык эле 90 000 кеми бар. Дыйканчылык эле, 90 000 сом кеми бар. Кеми бар. Кеми дагы болот. Кеми бар. Кеми болот. Берем. Түшүрүп берем дейт, туугандар, келе бересиздер. Сооруларын тартып. Экранда WhatsAppтан дагы, связьдан дагы номерлерин жазып коебуз, көрүп байланыша бересиздер. Ака, бою канча чыгып калат? Бою 1,50ке жакын чыгат. 45тен 1,50ке чейин кеңири чыгат. 1,50дөн 1,55ке эме, 1,45тен 1,50ге чейин кеңири чыгат дейт. Мына, көрүңүздөр, негизи казыктар дагы жоон, жакшы экен, а, жакшы. Мына, турушун караңыздар, турушу дагы жакшы экен. Көкүрөгүн дагы тартып кой. Көкүрөгү кенен. Көкүрөгү дагы кенен экен, а? Ооба, жакшы. Тай дагы жакшы экен, көрөсүздөр, туугандар. Мына ушундай, туугандар. Азыр биз экинчисин чыгарып берели. Чыкчы, экинчисин көрөлү, туугандар. Экинчи кулун экен. Кулунду көрүңүздөр, жаныбар келишкен го. Канча айлык кулун, ака? 6-7 айлык кулун да. 6 айлык, 7 айлык кулун болуп калды. Беш кашка, жоон нерсе. Беш кашка, жоон дагы экен. Жаныбар мындай жакын токтопчу, бир тишин көрсөтүп коелучу, ака, баягы. Так. Тиши мына. Төрт тиш. Төрт тиш кулун. Чоң чоң тиштери мына. Көрүңүздөр да, тишине көрүп билгендер көрөсүздөр. Көчүк башы бар жайында, беш кашка. Мына, кашкасын көрдүңөр да, төрт. Бар жайында. Бизде основном Ош тарапта беш кашка дейт. Кээ бирлеринде эме беш кашка дешпейт, бизде беш кашка деп коет, туугандар, ушуларды. Мына, көрүңүздөр да, көкүрөктөрү дагы жакшы, келечеги бар экен да, ака, бул, а? Кудай кааласа. Аталары кандай? Эми аталарын билбейбиз, биз эми буну алганбыз да, кулундучу. Алдын алып, кичине балдарга энчи кылып берип, эми сатайлы деп кичине. Тыйын керек экен. Ооба, узун нерсе, эми сындуу жакшы нерсе. Узун дагы экен бул жагы дагы. Жеп Жандар. ичиши аябай жакшы, коро, жоош нерсе. Казыктарында эме жок? Казыктары Айып жок. Айыбы жок, зор нерсе. Жакшы. Ооба. Бир мына бастырчы, казыктарын көрөлү. Басып тегеретип коеюн. Бастыра бер. Мына, казыктарын басканда эле көбү билет да, карап, негизи көрүнүп эле турат. Өздөрү да көрүп, кызыккандар экранда номерине байланышыңыздар. Мунун баасын канча дедиңиз, ака, эми? Буну 65 000 эле дедик буну. 65 000 Кеми эле? бар, буну да түшүп берем. Кеми болот, түшүп бересиз. Ооба. Мунун бою канча чыгат орто эсепте, ака? Бунун бою ушу 1,40 жөн эле чыгат да, кудай. 1,40 чыгат буюрса. Чыгат, э. Эми бул өсө турган нерсе да. Өсө турган нерсе. Бул тай да эми. Азыр Жашыга толо элек кулун. Кулун дең, а? Ооба. Дагы 1 жаш боло элек экен да, көрүңүздөр. Өсө турган нерсе. Бир мындай акырын журкапчы, укам, журкаганын да көрүп коелу. Өзүң журкасаң, а? Журкай бер, а, мындай эми. Мындап көрөлү, көрүңүздөр. Журкаштары да жакшы. Көрүп, кызыккандар агабыздын экрандагы номерлерине байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Экранга WhatsApp'тагы связьдагы номерин калтырып коебуз, туугандар. Андыктан кызыккандар байланышып, кулунду дагы, тайды дагы байланыштырсаңыздар болот, туугандар. Мына ушундай жакшы соодаңыз берсин, ака. Мына ушундай, туугандар. Бүгүн биз Мырзаакта сатылуучу кулун менен тай боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.